Асылкерим иним, Кудайдын буйругу менен мына бүгүн ушул Ош шаарындагы Курман Камчыбек атындагы СИЗОдон чыгып атасың да. Чыгардык да, Кудай буюрса. Ушу сен 2 жыл 1 ай отуруп калдың да. Мен ушул 18 факты менен сенин күнөөң жок экенин далилдеп, президентке чейин жаздым эле да, баардык инстанцияларга. Анан ол сотто ырайымдуу адамдар бар экен, сени актай ийиш керек эле, бирок алар ошо тиги Токсур районунун сотун, сени терген тергөөчүнү, анан ошого кол койгон прокурорду сактап калыш үчүн ШБага берип, 2 жыл 1 айга деп соттошту эле да. Эми өзүң ушул ак жерден 2 жыл 1 ай отуруп калдың, бир топ эле ден соолуктан ажырасаң керек, э? Эми жакшы эле, шүгүр. Шүгүр элеби, ден соолук жакшы элеби? Ушул өзүң ушу бир 500 сом таксовать этем деп, ошонун кесепетинен отуруп калдың, э? Эмне деп айтасың? Ата энеңе салам айтып кой. Баардык туугандарыма салам, ата энеме салам, ошо. Турмуштун оор күнүн көрдүң. Тагдыр деген ар кандай болот экен. Болуп эми өтүп кетти эми. Өтүп кетти эми, Кудай буюрса. Эми кичине лечение алып, анан эми эстүү баштуу болуп, экинчи бирөө айдап кой, тиги жонго вечерний казарманы көрөбүз деп, бирөөлөр 500 сом берсе дагы, айдап кетип калба машинаны. Жок, жакшы жүрөм. Жөндөн жөн бечара бала, өзүң оорулуу экениңе карабай камалып кетип, карачы, эмне деген кордукту көрдүң. Эми сени отургузган милициялар боюнча эми иштейбиз да, жана сени незаконный соттогон сот боюнча иштейбиз, сага кол коюп бекиткен прокуроруң менен иштейбиз, тергөөчү, сенден акча требовать эткен тергөөчүнүн үстүнөн иштейбиз. Кудай буюрса, акыйкаттык, адилеттүүлүк, чындык деген, калыстык деген Алла Таала тарабынан бериле турган нерсе. Мына Алланын буйругу менен чыгып отурасың, иним. Сенин ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узак болсун, эч нерседен кем болбой, мындай экинчи иштерге кириптер болбой. Жанагы жалгыз баласың бир үйдүн, ата энеңдин баары оорулуу, билесиң да, туугандарыңдын баары оорулуу, экинчи группа инвалиддер. Эми ошолорго баш көз болуп, эми ошолорду жакшылап бак, иним, жарайбы? Көп сүйлөбөйсүң, э, такыр? Ооба. Макул, азыр эне атаң сүйүнүп калсын, азыр сайтка чыгарам.